Чыңгыз мырза, мен да Бакыт Сөнүчтүн ушул оюна кошулуп колдойт элем да, улантат элем. Сиз жана айтып атасыз да, эл аралык соода терминологиясына ылайык келтирип атабыз деп атасыз да. Ушул жөнгө салуу деген бул эл аралык терминдерге киреби? Кайсыл мамлекетте ушул регулирование деген термин колдонот экен? Киреби ошол эл аралык терминге киреби? Чынында эле ошол жөнгө салуу деген бул керек болсо бааны антимонополияда жөнгө сала албайт. Себеби 80-90% бизде импорт болуп атса, аны биздин ишкерлерибиз дагы, бизнесмендер жергиликтүү өзүбүздүн Кыргызстандагы ишкерлер дагы мындай бааны көзөмөлдөй албайт. Аны рынок, товар кайсыл жерден өндүрүлсө, ошол жактан чечилет баа. Макулсузбу ушуга? Антимонополия бүгүнкү күнү көрүп атпайсызбы? Баа канчалык өсүп атат? Бааны эмне көзөмөлдөй алып атабы? Бааны түшүрүп атабы? Канча эсе өстү? Антимонополияны жоюп койсо дагы эч нерсе өзгөрбөйт. Андан көрө ошол бааны кичине көзөмөлгө алууну жергиликтүү аткаруу бийлигине берип койсо кичине эффективдүү болушу мүмкүн. Турмуш өзү ушуну көрсөтүп атпайбы? Анан силер кайдагы ушул жанагы мурунку мыйзамыңарга деле мен анчейин макул эмесмин да. Ошо каршы добуш бермекмин. Бир эми концепциясы деп колдоп коюп атам. Экинчи окууда көрөбүз. Бул мыйзамыңар деле, бул мындай иштебей турган эле мыйзамдарды алып келе бербегилечи. Декларативдик маанидеги мыйзамдар келбесинчи, өкмөт бир бышкан, бир керектүү элге. Мына айтыңызчы, ушундай мына азыр тышкы сооданы мамлекеттик жөнгө салабыз деп атат. Мына тышкы иштер министрлиги деп отурат. Мен суроо берет элем да. Ушул тышкы экономикалык жана тышкы соода кызматташтыгын мындай кеңейтебиз деп ушул максатта мыйзам жазылып атса, мисалы Өзбекстан, Казакстан, Түркия, Түштүк Корея, Венгрия, дагы башка өкмөттөр аралык кеңештердин, комиссиялардын 35 жолу отуруму болуптур. 35 жолу жыйын болуптур, эсептедим. Ошонун жыйынтыгы барбы? Жооп бергилечи. Кандай жыйынтык болду? Канча киреше кирди, же канча ири долбоор ишке ачты, же бир мындай бир завод курулдубу, жумуш орун түзүлдүбү? Кана айтып бергилечи, ушу кандай ири ушунча тиги аракет болуп атат, бирок результат жок болуп атат да. Ошол эле учурда тышкы иштер министрлигине карашчу элчиликтерди айтат элем да. Элчиликтер инвестиция тарта алдыбы мамлекетибизге? Элчилер Кыргызстан үчүн канча инвестиция тартты? Мисал катары мына элчи монча инвестиция тартып келди, анан эл аралык соода мондай өнүктү дегендей бир результаттар барбы? Вообще ушул мыйзам кереги барбы өзү бизге? Чыңгыз мырза, мен бир топ суроону бердим, жооп бергиле. Тышкы иштер министрлигинен да отурат өкүл. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Фонддордун ишин дагы бир кайсы фонддор жакшы иштеп атат, бизге бир айтып бергилечи. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Камил Абдыразаковна, сурооңузга рахмат. 2022 жылы биздин тышкы инвестиция тартуу боюнча бир топ иш-чаралар өттү. Ал боюнча сизге ар бир элчиликтин кылган иши боюнча, ар бир элчилик канча инвестиция тартты детально кагаз түрүндө жиберейин. Бирок кыскача айтып кетейин, кыскача. Акыркы биздин иш-чарабыз менен Бириккен Араб Эмираттары менен биргелешкен инвестициялык холдинг түзүлүп, 100 миллион доллардык уставной капитал менен түзүлүп атат. Ошондой эле акыркы биздин ошо Эмират менен кол коюлууда 650 миллион доллардын чегиндеги инвестиция тартып келип атабыз. Ошол эле биздин аэропорт Манасты реконструкция боюнча, күн нурунан электр энергияны чыгаруу станциянын куруу боюнча, Сауд Арабия менен дагы бир топ иштерди алып баратабыз. Калган бүт деталдуу эмелерди сизге кагаз түрүндө жиберип коеюн эртеге. Рахмат.